Пикиримди айтсам, Кумтөр Кыргызстанга өтүшү аябай эле жакшы болду. Жашоо жакшырат, кудай буюрса. Мына президентибиз аябай жакшы айлыктарды көтөрүп, элдин турмушун кичине да болсо салымын кошуп, мынакей пособиялар көбөйүп атат, пенсиялар көбөйүп атат. Кудай буюрса, элдин жашоо кичине жакшылыкка бурулуп, кудай буюрса, жакшы эле болуп атат деп ойлойм. Ооба, мен да угуп атам, телевизордон жаңылыктардан угуп атам. И президент өзү да айтпадыбы, бизге толук өттү. Эми ал Кыргызстан өткөнү бизге абдан пайдалуу да. Мына келечегибиз азыр жаштар. Жаштар деген биздин мамлекетибиз капчыгы толсо, Кыргызстандын жерине чыгып аткандан кийин ал уже биздики болушу керек. Мына бүгүнкү күндө абдан актуалдуу тема болуп аткан мына Кумтөр маселеси. Ушу 30 жылдан бери ушу нары эмес, бери эмес болуп да суу келаткан ушул Кумтөр маселесин могу Садыр Жапаров эрдик кылып, ушуну бир жактуу кылып чечип, кыргыздын менчигине өткүздү. Мына бүгүнкү күндө мен мынагы Кыргызстандын келечеги көрүнүп калды. Себеп дегенде, мынакей мамлекеттик, муниципалдык кызматчылар, маданият кызматкерлеринен, билим берүү кызматкерлеринен айлык акы мына ушундай нерсе көтөрүп атат.